Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууда, туугандар, ушу көкчө тай бар, туугандар. 1 жаштан өткөн кыргыз жылкы. Мингиге үйрөтүлгөн, минилген тай. Сразу минип көрсөтүп коелу деп чечтик. Жооштук, аябай жоош, туугандар. Көп минилиптир. Жаш балдар талаага откозуп минип жүрүптүр. Тайдын кабактары таза, кыргыз жылкы. Азыр дагы бир жетелеп коелу тайды. Азыр арка жагын бир көрсөтүп коелу, андан кийин жетелейбиз. Мынакей, азыр бир жетелеп коелу тайды. Мына тайды да бир бастырып коелу, туугандар. Тайдын бою канча эле, бийиктиги? 144 сантиметр экен. Мынакей. Мына баскандарын да көргүлө. Жоош тай экен, аябай жоош тай. Мына энчик алып берип, жаш балага үйрөнгөнгө аябай жакшы экен. Бери кайтара берин. Тай дагы арык экен. Талаага жаш бала минип откозуп, аябай жакшы үйрөтүп коюптур. Бою 1,44 экен, туугандар. Мунун баасы канча өмүшкө? Баасы 85 000. 85 000. Кеми бар. Кеми бар, э? Баасы 85 000, кеми бар экен, туугандар. Төрт буту тең таза тайдын, шишкен, баягы шишкен жерлери жок, травма алган жерлери жок, туяктары баардыгы таза. Дареги Ак району, Кербен шаарында, туугандар. Тай кимге жаккан болсо, балама энчиге ушундай үйрөтүлгөн тай алат элем, жоош тай болсо жакшы болот эле дегендерге, мына, туугандар, сунуш. Бери жака бурчу, айрет. Бияка бурчу. Мына, туугандар, аябай жоош тай экен. Болду, токтотуп ал. Анда эмесе биз, туугандар, номерлерди калтырабыз. Ушундай үйрөтүлгөн жоош тай керек дегендерге, мына номерлерге байланышка чыга бересиңер. 85 000, кеми бар деп баа коюлду.